Алейкум, урматтуу Багастыр Кыргызстан каналынын көрүүчүлөрү! Закир жинекам менен Жалал Абадтабыз, Жалал Абадтын Сакалды деген жеринде. Данияр ака, Закиржан ака деген бир эле киши экен өзү негизичи. Сууду чыгарып коюптур жердин астынан. Канчадан чыкты дейсиз? 75 метрден чыкты. 75 метрден суу чыгып тур. 50лүк насос, 50лүк шланга. Закиржан аканын багы менен бир катар таанышып чыгайлы. Биягы помидор эгилген. Жерге эксперимент баг экен да бу жер. Ооба. Закиржан ака берген нелерден тиккен, ака? Бул жагы кокон гилас. Бул жагы. Мына ушул жерден буягы уже кокон гилас. А мына жерде эксперимент бактар бар. Эксперимент алмалар бар экен бу жерде. Эксперимент, өрүк. Алма, груша, черешня. Мына табан эксперимент. Ошол жерге чейин. Гиластарыбыз кармадыбы? Гиластар кармап калган. Канча жылдык болуп калды? Гиластар быйыл үчүнчү жылдык. 3 жылдык. Үчүнчү, төртүнчү жылдык экен. Деңизден кели канча турат бу жер, ака? 560 метр. 560 метр. 560 метр деңизден келген. Бирден, экиден кармаган булар. Мынакей. А силерде, бизде эми гүлдөдү да. Сорт кордия. А булар кордия бу жерде. Кордия. Ысык жерде болуп аткан Ооба. кордия экен да бул, а? Ооба, ысык жерде болуп аткан. Кордия регина. Мынау Харганта деген сортовой жанагы слива деп коет. Харганта. Жаңы сорт. Мынакей. Эме болуп калыптыр, кыйла болуптур, а? Ооба, Харганта деп коет. Мына жүзүмдөрдү экип койдум. Ана кызыл жүзүмдөрдөн. Сиздерде кыйла эрте экен. Мынау эмне сорт эле? Ал өзүбүздүн валовой ал. Бул валовой, а? Өзүбүздүн валовой. А мынау Булар жакшы түйүп тур го. Регина деген сорту. Регина жакшы түйүп тур бу жерде. Ооба. Регинанын сорт, Регина деген сорт. Регина. Бу жерде эмне көчөттөр, ака? Мынау бу жерде көчөттөр былтыркыдан калган көчөттөр эле булар. А жанагы бар. Рубиста бар. Рубиста. Мына жерде үчөө, төртөө рубиста, мынау фиого деген сорт. Фиого мыналар. Мыналар мынау кордия. Мына кыскасы, мына жерде кордия регина бар. Бир штук скина бар мынакей. Бирка номери менен турат. Мынакей мынау дагы, мынау дагы. Жанагы регинадан. Регина экен, а? Мынакей. Регинабыз жакшы түйүп тур. Ооба. Өмөсү жакшыраак экен. Бул дагы регина. Туугандар, бүгүн биз Токтогул району, Токтогул шаарында бүгүн семинар болот. Фермерлер менен ошол жерде жолугабыз. Буюрса, сиздер менен ошол жерде жүз көрүшкөнгө чейин аман болуңуздар. Тынч аман болуңуздар, туугандар. Бүгүн Жалал Абадта болобуз. Сиздер менен Багастыр Кыргызстан каналы болду.